الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اقتفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Жамаат, чынын айтканда, бүгүн 23-ү, бул жылдын дагы бүтүшүнө аз калды. Буюрса, эми 2019-жыл менен жашайбыз. Азамат ажы атайын чакырып, бир кышкы убакыттан пайдаланып, быйылкы 2018-жылды жыйынтыктоо кылып, жасаган жакшы ишибизге өзүбүз мындай бир баа бере турган деңгээлде бир саамалык өткөргөн атабыз. Ушуга келип катышып бериң деп калды. Албетте, мунун башында ажекебиз бар, Аллах ыраазы болсун. Өткөн жумаларда болуш керек эле, мен кокусунан эле чакырылып, Өзбекстанга чакырылып калган экенмин. Тиякта 2-3 күн зыяраттар болуп, анан түнү менен кайтып келдим. Түнү менен келип, кичине салып, бияка чыктык кайра жолго. Эми далай жолу пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын туулган айын белгиледик. Ким кандай белгиледи, ал өзүнө маалым. Бирөө пайгамбарыбыздын өмүр баянын окуу менен өткөрдү ошол айды. Бирөө үй бүлөсүндө пайгамбарыбыздын өмүр баянынан кичине мен сага айтып берейин, момундай экен деп, эсинде калганын айтты да, кыскасы. Бирөөлөр момундай жакшы саамалыкка катышып, устаздардын айткан сөздөрүнү кулагы илип калгандарын ушундай экен, тигиндей экен, мындай экен деп, аттап аттап болсо дагы үйүнө жеткирди. Бул ай пайгамбардын туулган айы, мында салабатты көбүрөөк айтыш керек деп, бирөөлөр көбүрөөк салабат айтты. Бул ай пайгамбардын айы, пайгамбардын туулган айы деп, иши кылып, ар кандай иштер менен өткөрдү. Эми мен сиздерге пайгамбарыбыздан Абу Умаманын риваят кылган хадисин айтуу менен сөзүмдү баштайын. Абу Умама радиаллаху таала анху, Аллах андан ыраазы болсун. Абу Умама мындай дейт: Пайгамбар айтты. Пайгамбар эмне деп айтты? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Иза сарратка хасанатук ва саатка сейиатук фа анта муъмин». Садака Расулуллах. Пайгамбарыбыз деп жатат: жасаган жакшы ишиңиз сизди кубантса, бир жасаган жакшы ишиңизге кубанып, быйыл мен момундай иш жасадым, момундай иш жасадым, анан тигини жасадым, анан тигини жасадым деп, жасаган жакшы ишиңизди манжаларыңыз менен мындай жумуп, эсептеп туруп, өзүңүздүн жүрөгүңүз ошого кубанса, бирок жакшы ишти жасап атып деле кээде бир жаман иш жасап койсоң деп атат. Жасаган жаман ишиңиз, кетирген кемчилдигиңиз сиздин жүрөгүңүздү кыжалат кылса, демек, сиз муминсиз деди пайгамбарыбыз. Караң, мусулмансыз деген жери жок, пайгамбар муминсиз деп биздин даражабызды көтөрүп атат. Көрсө, ар бир инсан жасаган жакшы ишине сүйүнүшү, бир ишти атайлап болсо дагы же билбестиктен жүзөгө ашырып алгандыгына кичине кайгырып капаланышы жүрөгүндөгү ыймандын бар экенинен далили деп атат пайгамбарыбыз. Эми жыл жыйынтыктоо, соодагерлердин бүт баардыгы эсептеп, быйылкы жылдын эсебинен мен момунча пайда көрүпмүн, момунча зыян көрүпмүн дейт. Мамлекет бюджеттик ишканалардын бүт баардыгы январдан өтүп, февралдын ушу 28дерине барып, жылды жыйынтыктайт, эсептеп бүт өткөрөт. Мындай неме менен, киреше менен, жетишкендик менен жаптык, уже мынча карыз калды деп. Макул, биз пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын туулган жылын белгиледик. Кантип? Бирөөлөр салабат айтты. Эми канча жолу салабат айттыңыз? Канча жолу салабат айткандыгыңызга кантип кубанып атасыз? Салават айта албай калгандыгыңызга кайгырып атасызбы же жакшы иштердин момунчасын жасадым, анан мынабул иштер калып кетти эле, ошону жасай албай калдым деп кайгырсаңыз, анда Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын «Мумин, сиз чыныгы муминсиз» деген хадисине кошуласыз. Болбойт, ой, кокуй, болбойт, мынабул 2019-жыл кирип келгендеги 31-декабрь, аны бизде каныбызга сиңип калган салттык майрам катары пайдаланып калган. Жаңы жыл майрамы менен куттуктаса болобу, жаңы жыл дебей эле, жөн эле 2019-жылың менен десе дагы болобу? Эми ар жактан эле мынтип суроо бере берет. Деп кылып десең эле, калганы өзү ачып ала тургандай да. Болбойт, таптакыр болбойт. Жаңы жылың менен дагы, андан да жаңыраагы менен, эскиргени менен деле куттуктаса болбойт таптакыр. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Ухуд согушунда акырын жертиктеп, шейит болгон сахабаларын ушундай кылып эсептеп келе жатып, бир аялдын өз баласын, 21 жаштагы баласын жер мына кара кушуна ушундай колун коюп, бешенелерин чаңдан арчып, «Ханиан лак, я бунайя, ханиан лак бишшахада», о кагылайын уулум, шейиттигиң менен куттуктаймын, шейиттигиң менен куттуктаймын, кагылайын уулум, карачы, Аллах жолунда пайгамбарды ээрчип шейит болдуң, биздин үй бүлөдөн бирөө бейиштик болду деп кайрага ыйлап атса, Пайгамбар саллаллаху алейhi карап туруп, акырын эңкейди дагы, «Я умма, эй энеке, бул балаңыздын шейит болуп бейиштик болгондугун каяктан билдиңиз?» — деди. Эмне, согуш майданында өлгөндөрдүн бүт баардыгы шейитпи? Каяктан билдиңиз мунун шейит болгонун? Балким, ал тирүү жүргөн мезгилинде Аллахка жакпаган, Аллах жийиркенген, Аллах жек көргөн сөздөрдү сүйлөп койгондур. Субханалла, карагыла, Аллах жек көргөн сөздөрдү сүйлөп койгондур. Ошол сөз айткандан кийин «Астагфирулла, астагфирулла, мен ушуну сүйлөп алдым» деп истигфар айта албай эле өлүп кете турган болсо, анда ал шейит кетпейт деп атат. Ошон үчүн Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам «Мин хусни исламил мар'i таркуху ма ла я'ни», адам баласынын тутунган ислам дининдеги эң жогорку мыкты сапаты. Ал кайсыл? Сапат деген бар, сыпат деген бар. Сыпат деген ал адамдын турпаты, турушу, а сапатчы? Анын тутунган ислам дининдеги алган эң мыкты баалуулугу, эң жогорку сапаты кайсыл десе, уят сөздөрдү сүйлөбөй койгондугу эң мыкты сапат деген. Уят сөздөрдү, Аллахка жакпаган сөздөрдү сүйлөбөй коюшу адам баласынын тутунуп келе жаткандагы ислам дининен алган сабак, эң жогорку баалуулук жана сапаты. Элестетиң эми, шейит болду ал жигит, шейит болду. Аллах деп чыккан, пайгамбар деп чыккан, дин деп чыккан, Куранды кийинки муунга үзгүлтүксүз жеткирейин, мен дагы кичине салым кошоюн деп чыкты, көкүрөгүн душманга коюп шейит болуп калды. Бизде эч кандай шылтоо кыла турган эч нерсебиз жок да. Дагы кайсыл арыбызга эми жаңы жыл менен куттуктайбыз бири бирибизди кайсыл арыбызга? Эртели кеч телефон келсе экен, «Эшмат, бейиштигиң менен, кабар келди мага, сен түз эле кирет экенсиң» десе, анда бир нерсе десең болот. Эртең менен туруп алып, дырдай жалаңач чуркайсыңбы, мактанганыңдан көчөгө чыгып алып кыйкырасыңбы, айкырасыңбы? Эч нерсебиз жок Алланын алдына барып шылтоо кыла турган. Ал аялдын го баласы шейит кетти, бейиштик. Шейиттерге Аллах Таала 70 өзүнүн үй бүлөсүнөн, тууган уругунан 70ти дозокко буйрулуп калгандарын чыгарып, бейишке киргизип ал дейт. Табиин айтат: «Ал-мауту бабун куллун наси дахилу». Өлүм деген бул бир каалга, бир эшик сыяктуу, аны ар бир инсан ачып кирет, эч ким эч жака качып кутулуп кетпейт. Ал эшиктен баарыбыз киребиз бир күн. Мен да, менин да ушул телефонум чалсаңар иштебейт бир күн. Чалышыңар мүмкүн, жооп бере албаймын. WhatsAppка жазасыңар, анда да жооп бере албаймын. Фейсбукту аңтарасыңар, анда да жооп бербеймин. Анткени мен Алланын алдына сапар тартып кеткен болом. Же жалпыңарга кабар келет, же тиешелүү болгон адамдарга кабар келиши мүмкүн. Мен Алланын алдына кетем бир күн. Мен кетип, силер калып калбайсыңар, баарыбыз кетебиз акырындык менен. Эжел, мөөнөт келгенде кетебиз. Табиан айтып атат: өлүм деген ал бир эшик сыяктуу, аны ар бирибиз ачып киребиз, эч ким кутулбайт андан. Ал эшик ачылып кирилет го, бирок мага мен ушу жүрөгүм титиретип атканы, эшикти ачып тияка киргенден кийинки абал кандай болот экен, мен ошодон коркуп атам деген. Же бейиш, же тозокулук. Же өзүмдү куттуктай албай атам, сен бейиштиксиң деп. Же өзүмү аза күтө албай атам, сен дозокулуксуң деп. Субханалла. Маселе оор. Дагы кайсыларыбызга эми жаңы жылың менен дейбиз. 365 күн. Макул, эртең. Күн эсеби менен 365 күн 31 декабрда такалат дейли. Кайсыл эмнебизге куттуктап атабыз? 365 кадам мүрзөгө жакындаганыбыз менен. Биз дагы мүрзөгө жакындап калыппыз, достор. Өлөйүн деп калыпмын. Куттуктап койбойсуңарбы дейбизби бири-бирибизди? Апаңды, атаңды куттуктап атасың. Салам алейкум, ата. Жаңы жылыңыз менен дегени өлүмгө жакындап калганыңыз менен деген эле сөз мындайча одорсаң. Мындай одорсаң, такыр куттуктагың келбейт. Өзүңдүн жубайыңды, апаңды, уулуңду, кызыңды сонун тили чыгып калган балдай болгон небереңди жаңы жылың менен куттуктайм. Күндүгө эшиктен сырттан чарчап барганыңызда мойнуңузга асылып чарчооңузду кетирген ширин ширин небереңизди, сага мен белек алып келбедимби? Өлүшүң менен 365 кадам жакындап калыпсың бе? Мынаны ойноп ал, анан өлөсүң деген эле сөз ал. Кайсыларыбызга куттуктайбыз дагы? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын айында, төрөлгөн айында жакшы самалыктар өттү. Аябай жакшы самалыктар өттү. Бирөөлөр Куран жаттады, бирөөлөр салават айтты. Былтыры, андан мурдагы жылдары, мына быйыл дагы бир канча жерлерге биз Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга көп салават айтканга белек беребиз деп койдук. Салават жөнүндө такыр түшүнүгү жоктор, субханалла, салаваттын фазилети ушул боло турган болсо, анда мен салават айтам дешти. Бир айдан кийин чалышты, бүттүк деп. Койгула, чын эле бүттүңөр десем, бүттүк деди. Анан макул дедим. Демек, булар салаваттан сабак албаптыр. Белектерди бердик. Былтыр да ошенттик, быйыл дагы ошентсек, өткөндө айтат, бүтүптүр, 5 күн өтүп кетти деди. Коюң десем, ооба, сиз айткан убакыттан 5 күн өтүп кетиптир, бүтүшүптүр булар деди. Бүтүппү десем, ооба. Айтпадыңар го дедим. Чакырып мындай Куран окуп коет элек дедим мен дагы. Десем, Куран окулуш керекпи дейт. Ооба. Бүтүптүр деген, алар салават айткандардын бүт баардыгы өлүптүр дегенди түшүнүп атам дедим мен. Салават айтуу деген сөз бир айлык эмес, 2 айлык эмес. Инсандын жашоосу салават болуш керек. Инсандын жашоосу салават болгондо, анан ал пайгамбарын сүйөт. Ал бир айлык сүйүү болгон, пайгамбарга бир айлык сүйүү болгон салават айтуу жөн эле. Мисалы, мына 8 март. 8 март күнү тим эле эркектер жагынып, апасына, аялына колунан келишинче бирөө бир розаны, бирөө 3 розаны көтөрүп, тим эле баягындай жалтырак пленкага ороп, бир колунда торт алып келип. А 9 март күнү карасаң, Ошо жеңемдин же оң, же сол көзү капкара болуп ишип чыгат. Заңкыйта койгонмун. 8-март күнү гүл берген, 9-март күнү бир көзү көк мөк. Мына ушул бул сүйүү, эркектин аялына болгон сүйүүсү. Пайгамбардын үммөтүнүн пайгамбарга болгон сүйүүсү бир айлыкпы? Пайгамбарга бир ай салават айтып туруп, анан болду, бүттү. Жок. Туулган күнү уулубуздун, кичинекей кызыбыздын, неберебиздин туулган күнү: «Мына, уулум, кызым, туулган күнүң болду. Мен сени туулган күнүң менен куттуктаймын. Сага узун өмүр, оорубагын, чың ден соолук каалаймын, келечекте мыкты инсандардан бол», — деп жакшы сөздөрдү кааласа, анан баягыдагы жакшынакай болуп, жаш бала кулагынын сыртынан кетет бүт тилектердин бүт бардыгы. Анын оюнда мына жерде сен туулган күнүңө телефон алып берем, машина алып берем деп койгон бир оюнчук. Ал чай ичип атса дагы, телефон көзүнө көрүнүп турат. Сиз эшикте сырттан кирип келгениңизде чоң айфон кирип келген болот да, сиз как будто ага айфонсуз дуң этип кирип келдиңиз. Мына куттуктап атасыз сиз. Эми пайгамбарыбыздын туулган айын өткөрдүк. Ким куттуктады пайгамбарды? Болуптур, пайгамбарды туулган күнүн белгиледи. Кимиңер пайгамбарды куттуктадыңар? Эч ким куттуктаган жок. Анткени куттуктоону билбегендигибизден аны куттуктай алган жокпуз. Болбосо куттуктап атасыздар дайым эле. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды: «Аллахумма салли аля Мухаммад, Аллахым салли аля Мухаммад, Мухаммад пайгамбарга өзүңдүн мээримиңди түшүргүн», — деш өзү куттуктоо ушул. Мусулман инсандын жашоосу пайгамбарга болгон куттуктоосу менен байланыш болуш керек. Пайгамбардын туулган айында гана куттуктап, салават айтып коюп, анан бүттү, эми бияка мурдагы эле адабий китептерди, детективтерди окуй берейин деген ал накты аңкуулук. Элестетиң эми. «Иза сарратка хасанатук ва саатка сайиатук фа анта муъмин». Жасаган жакшы ишиңиз сизди кубантып, кээде билип же билбей жүзөгө ашырып алган кемчилдигиңиз сизди кайгыртып атса, анда сиз муминсиз. Эми бүгүн өзүңүздөн эсеп кысап алың. Мейли мечитте, мейли сабактан кийин, мейли үйгө баргандан кийин башыңызды бир аз кармап, кайсыл жакшы иштерим бар деп блокнотко жазып, анан жаман иштерди жазың. Кайсынысы көп жана кайсынысы салмактуу. Ошондо биз өзүбүздүн мумин экенибизди билебиз. Пайгамбарыбыздын туулган айын, туулган күнүн белгилейбиз десе, көпчүлүгү: «Токто, былтыры дагы салават айткан элек, быйыл дагы салават айтабыз», — дегенден эми алыс болгула. Салават айтуу ал өмүрүбүзгө тете, жашообуз салават болуп калыш керек. Кара, Эбу Талха сахаба радиаллаху таала анху, Аллах андан ыраазы болсун. Ухуд согушу майданда сахабалардын көпчүлүгү сулап калды. Анткени бир аз карбаластап, пайгамбар айткан, үйрөткөн уруш тактикасын сактабагандыгынан көпчүлүгү канга боёлуп калды жерде. Ошондо пайгамбарды сахабалар: «Я Расулалла, обочолойлу, бир аз алыстайлы», — деп, Румат, Жебел Румат, жаачандардын дөңсөсүнө чыга калышты. Ошондо аркасында саадагын асынып, бирок колунда жаасы жок бир сахаба өтүп бара жатканда, пайгамбар: «Саадагыңды бул жака ташта», — деди. Жебелер салынчу саадагы бар эмеспи аркада? Момундай болгон идишче. Ал Абу Талхага берди. Абу Талха уруш майданында жаа атып отуруп, үч жааны сындырган. Өтө катуу колдонгондугу үчүн үч жааны сындырган. Аткан жебеси таптакыр текке кетчү эмес. Душмандарга таамай сайлап атты. Ошондо пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Абу Талханын аркасында эле. Абу Талха эмне дейт дебейсизби, караң. Биз ошенте алдыкпы эми? Абу Талха: «Я Расулаллах, нахри дуна нахрик, я Расулаллах». Фадака аби ва умми. Эй, Аллахтын элчиси, сизге ата энем садага болуп кетсин, менин алкымым сиздин алкымыңыздын алдында болсун, аркама жашынын адашкан бир жиби, атылган жиби сизге тийбесин, тийсе, мага тийсин деп пайгамбарды коргоп атат. Нахри дуна нахрик, алкымым муздоо, мына алкымым сиздин алкымыңыздын алдында болсун, сиз аркада туруң деди. Пайгамбар акырын Абу Талханын бул жагынан башын бир аз чыгарып, мен сага жардам берейинби, мушрик кафирлердин каякта экенинен кабар берейинби десе, Абу Талха колун мындай көтөрүп, пайгамбардын башын бекитип атат. Я Расул, ле тушарриф, я Расул, я Расулалла, башыңызды көтөрө көрбөң, аңдып турган мушриктердин дагы мергендери бар, мыктылары, атып жибербесин. Нахри дуна нахрик, алкымым сиздин алкымыңыздын алдында болсун, жакшыраак бекиниң деп атат. Мына пайгамбарын сүйгөн инсан моминтип коргойт. Пайгамбардын туулган айын, жылын белгилейм деген инсан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын айткан хадиси менен жашайт. Пайгамбар эмне деди эле? Баллигу анни валау ая, менден бир сөз болсо дагы жеткирип кал деди. Эми башкача өткөрөбүз пайгамбардын туулган айын. Мындай болбойт. Мындай өңүттө кете турган болсок, биз санына иштейбиз дагы, сапатына иштей албай калабыз. Карагыла, эмнеге өзүбүзгө өзүбүз милдеттенип алмадык? Мейли, алар салават айтсын. Салават айтуу оңой. Салават айтуу үчүн кыбланы кароо шарт эмес, даарат алуу шарт эмес, мечитке кирүү шарт эмес, азан айтуу шарт эмес, гусул кылуу да шарт эмес. Салават айтыш үчүн даарат албай эле, дааратыңыз жок, чыгышты карайсызбы, түндүк, түштүктүбү, батыштыбы, каякты карасаңыз, чалканча жатып, көмкөрөнчөбү, кетмен чаап атыппы, орок оруп атыппы, Аллахума салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад кама саллайта аля Ибрахим ва аля али Ибрахим иннака хамидун мажид. Туалет менен касапканадан эле бөлөк жерди болсо айта бересиз. Бирок пайгамбарыбыздын туулган айын эми таптакыр башкача өңүттө дегеним, ар бирибиз өзүбүзгө милдеттенип алышыбыз керек. Пайгамбардын туулган айы башталдыбы, болду, бүттү. Мен ушудан кийинкисине чейин момундай иш кылам. Тетрадка жазып, муну число, муну ай, муну апта, мына күндөн датаны коюп туруп, менден бир хадис болсо да жеткиргиле деген девистин алдында эң оболу атабыздан, апабыздан, ага инибизден, эже карындашыбыздан, жубайыбыздан, уул кыз перзентибизден баштап намаз окута турган болсок, демек, биз пайгамбарыбыздын туулган айын белгилегенди мыктылап үйрөнгөн болобуз. Мейли, бирөөлөр бир ай салават айтып атат. Алар бир ай салават айтканда, мен 200 000 айттым десе, бирөө мен 201 000 айттым. Ал ким үчүн иштеп атат? Ал өзү үчүн иштеди. Анткени ал пайгамбарга салават айтты өзүнө. А сиз өзүңүзгө дагы, өзгө үчүн дагы иштең. Алар айткан салаватынан эсеп кысап отчет берип атканда, сиз мен пайгамбардын туулган айында белгиленген бир айдын ичинде 20 адамды намазга жыктым, 20 адамды мечитке алып келдим, 20 адамды арамдан кайтардым деп отчет берсеңиз, ошол жакшы. Хазрат Умар эмне дейт? Аслих нафсак вад'у гайрак. Эң алгач өзүң оңол, өзүң мыкты жолго түш. Вад'у гайрак, андан кийин гана башка бирөөлөрдү ошол жолго чакыр. Субханалла. Мына мага бирөө келип, аябай жүрөгүм кысылды менен ошол сөздү укканда. Өзүм беш убакыт намаз окуйм. Такыр намазды калтырбайм дейт. Бирок аялым мына бир 10 жыл болуп калды дейт. Аялым Кыргызстанда ачылган Ордо деген бир аялдардын уюму бар экен. Мен биринчи жолу угушум. Алар жалаң мүрзөгө барып сыйынат экен. Мүрзөлөрдө түнөйт экен. Күйөөсү үйүндө калат, аялдар аппак кийинип алып, ак куу болуп, анан мүрзөлөргө барып, ошол жерге эчки соёбу, кой соёбу, канын каерге төгөт, канынан пешенесине шыбап, иши кылып, ар нерсе кылып сыйынышат экен. 9 жыл намаз окудум дейт. 9 жылдан бери ушинтип эл аралайын дейт. А сен эл аралаганча өзүңдүн аялыңды намаз окутпай белең 9 жылдан бери? Хазрет Омар: «Аслих нафсак уад'у гайрак». Эң алгач өзүңдү оңдо. Өзүңдү, ата энеңди, ага иниңди, жубайыңды, уул кызыңды мыктылап коюп, анан оң кошунаңа, анан сол кошунаңа, алар мыкты болсо, анан алды, анан аркадагы кошунаң, андан кийин аркы, анан берки болуп отуруп, пайгамбар чектеп берген сенин 40-кошунаңа чейин иштеп, баарын бүтүрсөң, анан кийинки аялга, анан кийинки аялга өт деп атат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын туулган айынан алына турган сабак же пайгамбардын туулган айында жасала турган иш чаралар мына болар десе жарашат. Салават айтуу ар кимдин колунан келет. Бир ар жолу айттыкпы? Апа же ата, мына менин алкымым сиздин алкымыңызда болсун. Мына менин алаканым сиздин таманыңызда болсун. Эмне десеңиз кызмат кылайын, бирок бир шарт менен намаз окуп беринчи деп ыйладыкпы биз бир күн? Субханалла. Малик ибн Синан, сахаба жалил, улуу сахаба, Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламдын чекесине найза тийип, бир мушриктин катуу ыргыткан найзасы тийип, кийип турган соот кийим кайрылып, пайгамбардын чекесине кирип кетти. Аны ким сооруду? Аны Убайдуллах ибн Жаррах, ал Жаррах сууруду. Мындай кылып сууруду. Хазрат Абу Бакр Сиддик радиаллаху таала анху бир да жакшылык иште алдыга эч кимди чыгарган эмес. Ошондо пайгамбар бир аз эсинен танып, катуу жыгылып, жерде эмес, жерде туруп, казылган окопко түшүп кеткен пайгамбар жыгылып. Сахабалар алып чыгып, кайрылып, кагылып кирип кеткен халкатан сооттун эки темирин Хазрат Абу Бакр колу менен ушундай суурайын деп атканда, Убайдулла ал Жаррах келип туруп: «Жок, сиз мындай туруп туруң, ушул жерде бир аз арка чегинип туруң, жашыңызда бир топко барып калды, мына муну мага окшогон жаштар суурайт муну», — деди. Хазрат Абу Бакр кийин ушунусун эскерип ыйлай берет. Ошондо кантип Убайдулла ал Жаррахка алдырып койдум, ошондо мындайраак туруң десе, туруп алыпмын дейт. А бирок жакшылык иште бирөөгө да орун койгон эмес, баарын өзү жасаган. Эми Убайдулла ал Жаррах: «Колум менен суурасам, пайгамбарга чекесине колумду момунда момунда кылып атканда, мунулар пайгамбардын чекесине тийип, кичине оорутуп койсом, оорутуп койгондугум үчүн Аллах кыяметтен азаптайбы деп корккондугумдан, — дейт, — токтоп тур деп туруп, тишим менен суурудум», — дейт. Темирди катуу тиштеп туруп, тартып туруп, колума темирди түкүргөндө, кашка тиштин бирин кошо түкүрдүм деп атат. Экинчи темирди кайра кашка тиштин экинчиси менен катуу тиштеп, темирди колума, алаканыма түкүргөндө, экинчи кашка тишти кошо түкүрдүм. Кара, Хазрат Абу Бакыр айтат, Хазрат Умар айтат, экөө эскерет: Макка менен Мадинада тиши түшкөндөрдүн ичинен эң сулуусу ушул эле, анткени анын эриндери пайгамбардын денесине тийип калгандыгы үчүн, деп атат. Сиздин кайсыл шылтооңуз бар эми пайгамбарга эртең мактана турган? Кайсыл шылтооңуз бар? Я Расулалла, ошол туулган айда, ушу кайсыл айда келди экен, октябрдабы, ноябрдабы, ошондо бир өткөргөнбүз сиздин туулган күнүңүздү дейбизби эртең биз барып алып? Туулган күнүңүздү өткөрдүк, сиздин айтканыңызды бирөөгө жеткирдик деш үчүн бир жакшы иш жасаш керек да. Малик ибн Синан пайгамбардын чекесинен ушул жерден агып аткан канды башка бир сахабалар моундай кылып колдору менен арчып атты эле, мындай туруп тургула деди. Акырын эңкейип туруп, ошол жерди оозу менен соруп соруп туруп, ордунан турганда пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам карап туруп, түкүр деди эле, өмүр бою түкүрбөйм деди. Түкүрбөйм, я Расулалла, деди. Пайгамбар түкүр деди. Түкүр деди эле, жок деп тескери карап басып кетип калып, жутуп ирди. Өлгөнгө чейин анын оозунан миск атылып чыгып турган. А сиз оозуңуздан жыпар жыттанган пайгамбардын сөзү чыкты беле атаңыз менен апаңызга? Пайгамбарыбыздын чекесиндеги канды Малик ибн Синан жутуп, оозунан өлгөнгө чейин, жада калса мүрзөгө коюлганда дагы жыттанып турган, денесинен миск жыттанып турган, миск. Өзүнүн үй бүлөсүнө момундай болуп дааватка чыгып, бирөөнүн үй бүлөсүнө даават кылгандардын оозунан Аллахтын алдында периштелер азыр жыттап, кадимки байкап турат, алардын оозунан миск чачырап атат. Сөзсүз түрдө менин атамды намаз окутуш үчүн, аялыма намазды, орозону үйрөтүш үчүн башка айылдан 40 күндүк дааватчылардын келиши шарт беле? Ар ким өзүбүздүн атабызга, апабызга миск жыттанган пайгамбардын хадисин айтпай белеңиз, кадимкидей жыпар жыттуу кылып? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын хадисин айтып атканда, бул Толстойдун сөзү эмес, бул Энгельстин сөзү эмес, бул Пушкиндин сөзү эмес, бул Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламдын сөзү деп аябай өзүңүз диккаттык менен өзүңүздү текшерип, тазалык менен даарат алып айта турган болсоңуз, анда ал аябай таасир этет, укмуш таасир этет. Ал биз чайнанганча айтабыз да, хадистин жарымын жеп, жарымын тиги угузуп, таптаза болуп айта турган болсок, анда ошол боюнча жетет, жыпар жыттанган боюнча жетет. Убайдуллах ибн ал-Жаррах эмне дейт? Менин Хазрат Абу Бакр же Умар чалык жасаган жакшы иштерим жок менде. Намазым деле ала чала. Орозомду билбейм, бир жылда бир келе турган ибадат бул. Жихадта деле мен эл катары көкүрөмдү тосуп, мынтип эрдик кыла албасам деле, бирок Расулуллахка мен жасаган ишимди эртең Алланын алдында шылтоо кылам. Эгер Аллах Таала мени азаптай турган болсо, эй жараткан Алла, мына эриндер кимдин денесине тийгенин билесиңби сен? Сен билүүчүсүң, сен билип турасың. Пайгамбарыңдын денелерине тийип калган Убайдулланын мына эриндерин сен эч качан азаптабайсың да деп, мен пайгамбардын чекесинен темир сууруп алганда тийген эриндеримди бейишке кириш үчүн шылтоо кылам деген. Я Рабби, мен пайгамбарга салават айттым. Салаватты бардык адам айтып атат. Беш убакыт намаз салаватсыз бүтпөйт. Ташаххудтан кийин Аллахумма салли аля, Аллахумма барик аля деген салаватсыз өзү намаз бүтпөйт. Дүйнөдөгү мусулмандын бүт баардыгы айтып атат. Биз 1000 айтсак, бирөөлөр миллион айтып атат. Биз 100 000 айтсак, бирөөлөр миллиард айтып атат салаватты. Эй Аллахтын элчиси, мен сиз баскан жол менен бастым. Мен Аллах Тааланын кечиримине илешейин дедим. Анткени аны ал сөздү Аллах өзү сизге ушинтип айт дебеди беле? Мен ошол аятка амал кылып ушинтип бастым. Эмне деди? Бир сүйүү бар. Ал сүйүү жөн гана кумарды жазат. Аялга болгон сүйүү. Перзентке болгон сүйүү ал кайгыны кетирет. Ал эми ата менен энеге болгон сүйүү ал өмүрдү узартат. Бирок бир сүйүү бар, ал бейишке киргизип анан тынат. Сүйүүлөр түрдүү. Көчөдөгү кызды сүйсөң, ал дозокко киргизип анан тынат. Аракка болгон сүйүү ал дозоктун түпкүрүнө алып барат. Аллах өз аятында эмне деп атат? Аллах пайгамбарга: «Кул إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور حليم». صدق الله العظيم. قل يا محمد، эй Мухаммад, айт: إن كنتم تحبون الله، эгер силер Аллахты сүйө турган болсоңор. Аллах сүйөсүңөрбү? Сүйөбүз деп атасыңар, макул. Силер Аллахты сүйө турган болсоңор, бир нерсени унутпагыла: فاتبعوني، менин изимден баскыла деп атат. فاتبعوني، мени ээрчип баскыла, жашооңорду менин жашоомо окшоткула. يحببكم الله، силердин сүйүүңөргө Аллах муктаж эмес, Аллах силерди сүйөт. Менин изимден бассаңар, يغفر لكم ذنوبكم، Аллах күнөөңөрдү кечирет. Аллаху акбар, Аллаху акбар! Пайгамбарга болгон сүйүү. Ал салават айтып, бир колдо пульт менен секин футболго алып коюп, «Аллахумма салли, Аллахумма барик ала», ал сүйүү эмес, ал сүйүү эмес. Сол колдо WhatsApp, тың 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 тың, аха, эртең жолугушабыз, Аллахумма салли, кайра келдим, Аллахумма барик ала, буга. Ал сүйүү эмес, ал аңкоолук. فاتبعوني، менин изим менен бас. Эгерде менин эле изимден бассаң, чыйырымдан бассаң, анда эки ийгилик аласың. يحببكم الله، биринчиси, Аллах сүйөт. Экинчиси кайсыз? يغفر لكم ذنوبكم، Аллах күнөөңдү кечирет. Аллаху акбар! Пайгамбарга болгон сүйүү: пайгамбардын чыйырынан бас, пайгамбардын чыйыры менен басуу. Күнөө кечирилет, Аллахтын сүйүүсүнө арзыйбыз. Жыйынтыгы бейиш менен бүтөт. Айттыкпы? Бир ар жолу дедикпи аялыбызга: «Кел, пайгамбардын туулган айы келип калды, иштей турган учур келди, мага уйку арам болду», — деп. Пайгамбар айткандай, бизге да эми арам болду. Кой, кокуй, сен өзүңдүн жынсыңды аялдар менен иштеш, мен өзүм жынсым болгон эркектер менен иштешейли. Адамдар байлыгы менен мактанып атканда, биз дааватыбыз менен мактанайлы дедикпи? Бир көбүрөөк мечитке чакырайлы дедикпи? Субханалла! Караң, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Баллигу анни валау ая», менден бир хадис болсо да жеткирип кал, бир эле хадис болду, жеткирип кой, ушул жетиштүү. Ал амал кылабы, кылбайбы, жеткир. Бирок багбан деген бир инсан бар, дыйкан деген буудай себеби, арпа себеби, кызылча себеби сөзсүз түрдө күздө эртең же агрономду алып келет, же дагы бир өзүнүн дагы бир адис досун алып келет. «Эмнеден болду ушу дейсиң?» — десе, ал дагы башын кашып туруп: «Суудан калган муну, могу суу жеткен эмес», — дейт. Бирөөсү айтат: «Дары берген эмессиң да ошондо чөнтөгүңдө акчаны аяп». Жыйынтыгы түшүм ала чала болуп атат. Биз ушундай болуп атабыз азыр: санына иштеп, сапатын иштей албай атабыз, сапатын иштебей атабыз, аларга дары бербей атабыз. Шабдалы тиккен, алма тиккен, көчөт тиккен багбан 1000 көчөтүнүн ичинен бир көчөтү куурап калса, ошон үчүн кайгырып, түнү түшүндө ошо куурап калган көчөтүн түш көрөт экен. Биз бирок намазга келбей калган айылдагы аксакал, эгиндеги сакал агарып калган, төрдүн көркү боло турган, анча мынча тойлордо учанын ээси боло турган аксакалды намазга келбей калса, такыр эле бир сурабайбыз. «Багымдаттан кийин барып бир сурап койбойлу» дебейбиз эч качан, эч качан айтпайбыз. Мына, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын туулган айын белгилөө, туулган күнүн белгилөө момундай иш чараларды жасоо менен болот. Салаватты баардыгы айта алат, ал баарынын колунан келет. Кемпир да айтат, чал да айтат отургузуп койсоң. Иштей турган учур келди. Карагыла. Эгерде мусулмандардын баарынын жүрөгү бир жүрөктөй болгондо, анда биз укмуш күчтүү болмокпуз. Укмуш күчтүү болмокпуз. Ошондо боло албай, анан кийин шорубуз кайнап атат. Ушул жерде азыр айткылачы. Кимиңер кечээ түнү кимиңер туруп эки рекет намаз окуп, Аллахым, Аллахума аиззал ислама вал муслимин, Аллахым, дүйнөдөгү исламды жайылткан, дүйнө жүзүндөгү мусулмандардын канын кымбат кылып, алардын кадыр баркын кетирген. Тиги Кытайдын чеңгелинде эзилип жаткан момун мусулмандарды боштондукка чыгаргын деп кимибиз саждада ыйладык? Башым эсен болсу, болду, куйругумду ким жейт эле деп баягы ийинине кирип алып, куйругун тияк бияка шепаңдатып, тайганга алынып калган түлкүгө окшоп жүрөбүз азыр биз. Өлүп кетсин деп коюп. Ал менин бир тууганым. Ал менин мусулман бир тууган агам, иним. Мусулмандар качан бөлүндү эле? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын туулган айын күнүн өткөрөбүз деп атабыз. Пайгамбар эмне деди? Мәсәлул муъминина фи таваддухим ва тарахумихим ва таатуфихим кемәсәлил жеседил вахид иза иштака минху узвун тадаа лаху саирул ажсад бил хумма ва сахар. Садака Расулуллах. Момун мусулмандар бири-бирине дос болуш үчүн дос болууда бир дене тулку бой сыяктуу болуш керек. Бир тулку бой дене сыяктуу болуш керек. Бир денеден бир эле мүнчө, бир бармак ооруса, дене ал үчүн уйкусун кетирип, таң аткыча температура менен таң аттыргандай. Бармак ооруса, бар жогуң ооруйт го. Тырнагыңды калыңыраак алып койсоң, ошол жериң зыркырап турат. Ушул зыркыраган үчүн мына колду этият кыласың да, бармакты зыркырат. Тырнактын ушул бир бурчун алып алгандыгы үчүн мына колду этият кыласың да. Куду ушул сыяктуу дүйнө жүзүндөгү момун мусулмандардын эзүүсүндө жаткан, кафырлардын эзүүсүндө жаткандыгы үчүн кимибиз дуба кылдык? Мына пайгамбарыбыздын туулган айын өткөрүп атабыз. Кимибиз ушинттик? Бизге Аллах Таала аябай мыкты күч берген. Өтө мыкты күч берген. Дуа деген. Ибрахим пайгамбарды Аллах Таала Намруд менен сынаган. Алейхиллана, Намрудка Алланын каргышы тийсин. Намруд алейхиллана, ага Аллах Тааланын каргышы тийсин. Ибрахим пайгамбарды отко ыргытты. Отту бир күн, 2 күн, 3 күн жыйнаган жок Намруд. Намруд жылдап топтоду. Шаардагы армиясын, өзүнө караган эл, журт, мамлекеттин ар бирине салык салып койду. Момунчадан отун жыйнайсыңар деп. Шаарда, өлкөдө, аймакта жыгач отун түгөнүп калды. Бир жыгач тизип чыккандан кийин өрөөнгө, бул кара дөбөгө эмес, бул Кыргызстандай жерге жыгач таштатып атат. Үстүн жалаң таш менен бастырып, дагы жыгач үстүн таш менен, дагы жыгач үстүн таш менен тоо болуп кеткен. Тоо болуп чыккан. Жыгач күйүп таш кызыйт. Жыгач күйүп таш кызыйт. Мен Ибрахим сени момундай болгон азап менен азаптап коем деп анан от жактырды. От жаккандар алыстан майларды чачырап туруп анан жаа менен атып атат. Анткени бат от алып качканга чейин адамдар өзү өлүп калган. От алганда от жаккандардын өзү өлүп калган. Абада учуп кетип бараткан канаттуулардын бүт баардыгы шишкебек болуп калган. Ушунчалык чоң күйгөн. Эми ушуга катапульта менен, манжанак менен Ибрахим пайгамбарды отко атты. Эл, журт, калайык, калк, айбанат баары ушул оттон качып кетип баратат. Бир риваятта булбул бир чымчык, кичинекей бармактай болгон. Бир риваятта кичинекей болгон балаары. Болду ушул эле. Эки риваяттан туура деп. Түшүнө бергиле, отко карап учуп келе жатса, периште сурап атат: «Айна, айна турид?» Каяка? И бул калайык, калктын баардыгы оттон качып, ушул жака качып атса, сен тескери келатасың да, деди. Өлөсүң буяка жакындасаң, деди эле. Ли усаид Ибрахим, набияллах Ибрахим, Аллахтын пайгамбары болгон Ибрахим пайгамбарга жардам бериш үчүн, деди. Эмнең менен, эмнең менен, деди эле. Балары оозуна суу алган экен. Мына сууну чачып өчүрөм, деди. Бул суу өзүңдү салкындатканга жетпейт, анан ушул отту сен өзүңдү салкындатканга жетпейт, өзүңдүн оозуңдагы сууң, анан ушуну чачасыңбы, деди эле. Чачам, чачам, деди. Кыяматка барганда Аллах Таала Намруд Ибрахимди отко ыргытканда эмне кызмат кылдың деп сураса, мен оозума суу алып барып чачканмын, бирок өчпөсө да аракет кылганмын деп шылтоо кылам деп атат. Кагылайындар, намазга келе жатканда мына дарбазаны кагып, намазга, намазга дей берсек, бир күн келет ошол, ушу биз келген мечитке намазга келет. Алланын алдына барганда тыкылдатканмын мен буга, мен буга тыкылдатканмын деп. Биздин бир кошуна бар, бейнамаз, намаз окубайт деп бирөөгө жамандагандан көрө, бил, кошуналар кошунасынын жанында тирилет кыяматта. Аллах Таала айтат: «Эй, сага ушул жеткирди беле?» деп, намаз окубаган кошунаңыздан сурайт сиз жөнүндө. «Мага айткан эмес бул», — дейт. «Мага намаз жөнүндө айтканда бармакмын», — деп сиздин жакаңызга салат ошондо. Мына пайгамбардын туулган айын өткөрүү, күнүн өткөрүү момундай иш чараларды жасоо менен өткөрүш керек. Эми биз өзүбүздү өзүбүз эсептейли. Хазрат Омар: «Хасибу анфусакум qabla an tuhасабу ва зину а'малакум qabla an tuzan». Аллах Таала силерден эсеп кысап отчет алганга чейин ар бириңер өзүңөрдөн өзүңөр эсеп кысап отчет ал өзүңөрдөн. Канча жакшы ишим бар, канча жаман ишим бар. Блокнот экиге бөлүп туруп, сызыгын мына жака жакшы, мына жака жаманын жазсак, өзүбүздү өзүбүз эсептейбиз. Зину а'малакум. Бир күндөгү окуп аткан намазды баардык мусулмандар окуп атат, баардыгы окуп атат. Бирок дагы кайсы жакшы иш бар? Тутула турган орозону тутуп атат, бере турган зекетти берип атат. Бизге нафилдар калды, тахаджуд калды, ишрак калды, духа, шурук намазы, ишрак намазы, шашкы намазы, нафил намаздар бар, садакалар бар. Ушунубуз менен мактанышыбыз керек. Алланын алдына амалыңар таразага түшкөнгө чейин өзүңөрдүн жасаган ишиңерди абийир таразасында мында таразалап көрчү. Өзүңдүн абийириң жакшы эле көтөрүп атабы, анда жакшы. Ошон үчүн пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Иза сарратка хасанатук ва саатка сайиатук фа анта му'мин». Жасаган жакшы ишиңизге жүрөгүңүз эле жумшарып, өзүңүз кубана турган болсоңуз, анда жасаган кемчилдигиңиз, жүзөгө ашырып койгон каталыгыңыз сизди кайгыга батырса, анда сиз муминсиз деп атат. Субхана, муминдик даража куду ушинтип билинип атат. Карагыла, келгиле, эми пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын туулган айын, күнүн белгилеп түгөтүү бул аныгында жакшы күнгө туш келди. Декабрь аяктап баратат. Көпчүлүгү азыртан камынып атат. Биз ушинтип жүрө берип, ушинтип жүрө берип, ой, кокуй катып айтса кандай болот экен, капа болуп калабы экен, эмне дейт десең, эми көңүлүнө тийип калабы экен деп жүрүп ушуга келдик. Кагазга ороп сүйлөй турган доор калды, эми ачык эле айтыш керек. Капа болуп калат деген доор ташташ керек. Эми тиги балатыны таваф кылдырып айландыргандан көрө, ал таваф кыла турган жер, айлана турган жерге барабыз, балам, шашпай туруп тур, дуа кыла берели. Аллахтын үйү болгон Каабаны таваф кылганга барабыз бир күн. Мына атың өчкүр Санта Клаус, Аяз ата деген бир акмак, бул аңкоо, бул биздин сага сатып алып берген белектердин бүт баарын куржунуна салып алган. Өзүнүн атынан берип атат, аңкоо, мунафик. Аны биз алып бергенбиз. Ишенбе деп түшүндүрүш керек. Мектептерде Аяз атага кат деп жазып, ал президентке чейин жетип атат. Аяз атага кат жаздырып атат. Бирок кантип жазышты билбей, эмдигиче колум калтырап атат. Ишенесиңерби? Эмдигиче колум калтырап, окшошпой калса эмне кылам? Ушинтип да жазасыңбы деп, эртең Аллах Таала мени жемеге алса эмне кылам деп, калемимди алам, кайра таштап коем. Ишенесиңерби? Валлахи, Аллахтын аты менен ант ичип айтам, бир жылдан бери аракет кылам, жаза албай атам. Бир жылдан бери аракет кылам, жаза албай атам. Бирок Туркиядан бирөө жазган экен, азыр ал Туркия боюнча номер бир кат болуп таанылды. Ал кимге кат жазды? Иля набийина Мухаммад саллаллаху, пайгамбарга кат жазыптыр. Я Расулаллах, эй Аллахтын элчиси, баарыбыз сагындык. Тиги мынобул анабы, аларды билбейм, өзгөчө мен сизди аябай сагындым деп баштаган катын. Биз оңолдук дегенибиз менен бузулуу жолунда баратабыз. Кара, чындап ушундай да. Сиз пайгамбарга бир күн отуруп өзүңүздүн арыз муңузду айтыңчы: я Расулалла, сиздин дооруңуздагы нерселер өзгөрдү, азыр колубузда момундай телефон алагды болуп алаксытып атат, я Расулалла деп өзүңүздү жөн эле сүйлөп бериңизчи, эмне дейт экенсиз? Жөн эле сүйлөп бериң. Кантип кат жазасыз? Канчалык деңгээлде жазасыз? Кимди мактайсыз, кимди жамандайсыз, эмне деп жаңылык айтасыз, эсен соолугун сурайсыз? Кат жазган киши катты жөнөтүп аткан инсанына ден соолугун сурап, сенде эмне жаңылык деп, анан өзүнөн жаңылык айтат. Анан бизде ошо баягы көргөндөй эле Эшмат өлдү, Ташмат өлө элек деп жазасың да. Мисалы, тиги үйлөндү, мына үйлөнө элек, тиги турмушка чыкты, бизде момундай болуп атат. Кайсы жаңылыгыңызды айтасыз? Биз, я Расулалла, бири бирибиздин этибизди бышырбай тирүү жеп калганбыз дейбизби, эмне дейбиз? Кайсынысын жазышыбыз керек? Кайсынысын жазышыбыз керек? Жакшы ишибиз жок да. Намаз окуп атабыз, я Расулалла, саабалар деле намаз окуган. Орозо тутуп атабыз, пайгамбарыбыз өзү ошону бизге таштап кетти. Кайсыл жакшы ишти жасап атабыз? Улантып атабыз десек, табииндер, андан кийинкилер табииндер, андан кийин муштахиддер, анан мутамаккиндер улантып келди. Кайсыныбыздан кабар беребиз? Алланын алдына барганда шылтоо боло турган бир нерсени айтышыбыз керек, шылтоо боло турган бир нерсени жасаш керек. Мынакей, мына бүгүнкү иш чара жакшы иш чара. Аллах ыраазы болсун ушул самалыкты өткөрүп аткан инсандарга, себепчи болгондорго, чакырыкты таштабай лаббай деп укканы келгендерден да Аллах ыраазы болсун. Убакыт өтүп кетет. Эртең Аллахтын алдына барганыбызда Аллах Таала сурайт: убактыңды каяка жумшадың деп. Мынабул убакытты эртең Алланын алдына шылтоо кылабыз: я Раб, мынага жумшадым мен, уктук, катыштык, отурдук, сүйлөштүк, сураштык бири бирибизден деп шылтоо кылыш керек. Сөзсүз шылтоо болуш керек. Карачы, кандай акылы тетик инсан Анас ибн Малик 103кө чыкты. Пайгамбарга кызмат кылып, пайгамбардын батасын алып, кызмат кылып жүрүп 103кө чыкты. Илим деген ошол эле. Керек болсо, Хазрат Абу Бакыр менен Умарга дагы кеңеш берет эле: эй, көзүңөрдү ачкыла деп. Анткени ал 10 жыл пайгамбардын айланасында жүргөн инсан эле. 10 жашында келип, 20га чыкканда пайгамбар вафат этти. Өзү 103кө чыкты. Качан гана картайып жатып калганда гана бир күнү уулдарын чакырып: эгер көзүм жумулуп, кокустан акыретке кете турган болсом, тетиги бурчтагы пайгамбардын таягын оң жагыма ушуну удунча коюп туруп, анан кепиндегиле деди. Кагылайын, ата, бул кала берсинчи ушул биздин үйдө. Биз сиз менен ушул таяк менен пайгамбарга мактанайлычы. Биздин атабыз Анас, ал пайгамбардыкка кызматкер болгон. Ишенбесеңер, мына таягы да бар пайгамбардын. Пайгамбардан калган таякты атабыз алып келип коюп койгон үйгө десек, атабыз Анас ибн Малик айтып жатат: «Такыр калбасын, мага керек бул», — деди. «Бул таяк мага керек», — деп атат. Балдар айтты: «Ата, бул эмнеси керек сизге? Эмне кыласыз сиз жаныңыз чыккандан кийин?» — дедилер. «Ооба, ушул керек мага. Аллах бизди тирилткенде бул чириген пайгамбардын таягы дагы таяк болуп түзөлөт. Ошондо эл өзүнүн же бейиштик, же тозокулук экенинен али кабардар боло электе, мен таякты бийик көтөрүп туруп, пайгамбарга эл арасынан: „Я Расулалла, эй, Аллахтын элчиси, таяк керек эмес беле? Ана хадимука Анас ау хувайдимука Унайс. Мен сиздин аманат дүнүйөдөгү сизге кызмат кылган Анасмын, таанысаңыз керек, керек болуп калабы деп ала келем деп ала келдим эле», — деп, пайгамбарга таягын бермиш болуп, пайгамбардын жанынан орун алганга ушул жардам берет деп ыйлаган. Элестетиң, кандай шылтооңуз бар сизде, кандай шылтооңуз бар? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам шылтоо кыла тургандарды даана айткан: «Ана мени менен менден кийинки жетимдерди кепилдик алган инсан, ал мени менен бейиште момундай болот», — деп туруп, ортосун кичине ачып койгон. Ушундай болот, жанымда турат деген. Жетимди кепилдикке алган жанымда турат. Мейли, кеминде турсун ал жетим, мейли, ал Токмокто турсун, айына бир жолу барып, кышкы сумкасын, кышкы байпагын, кышкы өтүгүн, тетрадын, ручкасын алып берип коюу ал кепилдикке кошулат. Үйгө алып келип, сөзсүз түрдө кошуп алуу эмес. Мына шылтоо. Мына муну пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын жанынан орун алчу шылтоолордун бири десек болот, иншалла. Урматтуу жамаат, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын туулган айын ар ким ар кандай жыйынтыктады. Бирөөлөр салават айтты, бирөөлөр пайгамбардын өмүр баянын окушту, бирөөлөр дагы башка иш чараларды жасады. Кегеле, биз ушундай өңүттө бүтүрөлү. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын руху шат болуп, руху кубансын. Пайгамбарга салават айтып, анан бүгүнбү, эртеңденби, көмүрү жокко бир кап көмүр, бейнамазга намаздык китеп, ооруп аткан адамдан кабар алып коюу менен жыйынтыктасак, биз 2018-ди, күн эсеп менен жашап аткан 2018-ди мыкты жыйынтыктаган болобуз, иншалла. Алланын алдына барганда дагы бир жакшы шылтоо болсун. Кандай дейсиздер? Аллах ыраазы болсун. Укканыңыздар үчүн чоң рахмат. Аллах ыраазы болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.